Ассалому алейкум, ардактуу биздин Москва, Кыргызстан каналыбыздын катталуучулары! Биз сиздерге кезектеги такси кызматында жүргөн Kia Rio үлгүсүндөгү автоунааны көргөзмөкчүбүз. Автоунаа объем 1.4, 2016-жылы чыгарылган, пробеги 160 000 экен. Мынакей, достор, унаанын сырткы абалына көз чаптырсаңыздар болот. Такси кызматындагы жүргөн унаа экендиги мунун тышкы жасалгасынан эле көрүнүп турат. Ички салонун көрүңүздөр, автомат экен, достор, коробка автомат, левый руль. Арт жагынан дагы көрүңүздөр. Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, каналга жазылганды унутпаңыз. Эгерде сиздин да ушундай сатылуучу унааңыз болсо, биздин байланыш номерге байланышсаңыздар болот, достор. Көбүңүздөр унаанын баасын күтүп атасыздар. Сиздерди көп күттүрбөй эле мен айтып коеюн. Унаанын баасы 540 000 рубль экен. Биз унаанын ээсинин телефон номерин видеонун алдына жазып коебуз, жаккан болсо байланышасыздар. Унаанын жалпы көрүнүшү ушундай, астын ачып дагы көргөзүптүр ээси. Көрсөңүздөр болот, үнүн угуп билем дегендер болсо. Биздин каналга жазылыңыздар, достор.